Айыл чарба министрлигинин материалдык техникалык базасы жаңылануда, борбордук алатуу аянтында каз катар тизилген 66 дана бул техникалар эми аймактарга жөнөтүлөт. Булардын арасында экскаватор, грейдер жана бульдозер бар. Ошондой эле өлкөдөгү 40 райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыктарына дал ушундай болгон кызматтык унаалар тапшырылды. Жалпы садырлыгы спецтехника 104 дана келди. Суу ресурстары кызматына 104 атайын техника сатып алууга республикалык бюджеттен 1 миллиард сом өлчөмүндө каражат бөлүнгөн. Бүгүнкү күндө 66 дана техника келди. Аларды алгач мамлекет башчысы көрүп чыгып, техникалык мүнөздөмөлөрү менен таанышты. Узун экен, аябай жакшы. Алыстан тыштап казылайбы. Садырлыгы биз райондо усилить этейин деп атабыз. Ноябрь айынын аягына чейин дагы 40-ка жакын атайын техника келет. Ал эми кийинки жылы суу ресурстары кызматы 400-дөн кем эмес атайын техника менен камсыздалат. Садыр Жапаров агрардык өнөр жай тармагы өлкөнүн экономикасы үчүн маанилүү экенин айтып, аны өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурулаарын билдирди. Алдыбызда каз катар тизилип турган мына бул техникалар айыл чарба тармагын өнүктүрүүгө чоң салым кошот деп мен терең ишенемин. Жер-жерлерде айыл чарбасы жаатындагы иштерде техниканын жетишсиздигинен өндүрүлгөн продукциянын өздүк баасы кымбат болуп келүүдө. Биз айыл чарба техникалары менен камсыз кылуу аркылуу айыл чарба продукцияларын рынокто атаандаштыкка туруштук бере турган абалга жеткирүү максатын көздөп жатабыз. Президент Садыр Жапаров айыл чарба министрлигине атайын техникалардын сертификаттарын салтанаттуу түрдө тапшырды. 28 экскаватордун бири алыскы Атбаш районунун суу чарба башкармалыгына кетет. Аталган аймакта техника 10 жылдан бери жаңыланган эмес. Мындан бир 10-12 жыл мурун техникалар келген, ада ушул Кытай фирмасынын техникалары болчу. Бирок ал буларга караганда кичине өндүрүмдүүлүгү азыраак, күчү азыраак эле да. Эми азыркы техникаларды берип атат. Бул алдындан алдаганча күчтүүрөөк эме болгон. Техника күчтүү болсо суу чарба мекемесинин иши дагы мындай ылдам болот, сапаттуу болот дегендей. Агрардык өнүктүрүү башкармалыктарына тапшырылган жол тандабастын бирөөсү Ысык Көлдүн Ак Суу районуна бөлүндү. Жаңы кызматтык унаа аймактагы айыл чарбасындагы ишти илгерилетүүгө шарт түзөт, дейт башкармалыктын башчысы. Айыл чарбасына акыркы 3 жылда чоң көңүл буруу жүрүп атат. Мына азыр эми бизге унааларды берип атат. Бул унаалар менен айыл чарбасын мындан ары дагы жакшы өндүрүш үчүн ушул унаалардын аркасында алыскы жайыттарга кызмат кылууга тез ыкчам иш алып барыш үчүн колдонулат. Соңку жылдары мамлекеттик инвестициялар программасынын айыл чарбасын каржылоо агро өнөр жай комплексин насыялоо долбоорлорунун алкагында айыл чарба өндүрүүчүлөрүн активдүү колдоо жүрүп жатат. Маселен 2021 жылдан бери айыл чарба техникаларынын лизингине жалпысы 12,4 миллиард сом бөлүнүп, бул каражатка 3639 айыл чарба техникасы берилген. Автанил Бактыбеков, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.